Анда эмесе, урматтуу мекендештер, Evernews компаниясынын локациясын мен сиздерге айта кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жакта турган Магистрал көчөсү. Условиядагы жана ошондой эле эң арзан баадагы квартираларды сиздер үчүн таап койдук. Тиги жерде будущий центральный мечит, эң чоң мечит ушул жерге салынып атат, өзүңүздөр билгендей эле. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер жана ошондой эле жалпы кыргыз элим! Сиздер менен кайрадан эле Тез Базар KG YouTube каналы. Өзүңүздөр билгендей эле, эң жакшы условиядагы жана ошондой эле эң арзан баадагы квартираларды сиздер үчүн таап койдук. Өзүңүздөр көргөндөй эле, азыркы учурда Кыргызстан өтө бат өнүгүүдө жана ошондой эле ушундай жакшы инфраструктурадагы үйлөр курулууда. Мен сиздерге бүгүн ушул үйлөр тууралуу мен сиздерге кененирээк маалымат берип кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жерде өзүнүн больницасы, өзүнүн торговый центрлери жана ошондой эле өзүнүн спорт залы, бул жерде мектеп, садик, баары ушунун ичинде болот. Шаардын ичиндеги шаар десек болот. Жана ошондой эле Москва Ситидеги эле башня Окко деп койсоңор болот, вертолетный, взлетный полосасы менен жана ошондой эле подземный паркингдер менен баары бар. Ушул үйлөрдөн алам деген болсоңуздар болот. Бул жерде эң азыркы учурда 2026-жыл 8-марттан баштап закрытый продажалар кетип атат. Ушул үйлөрдү сиздер арзан баада алсаңыздар болот. Ал үчүн эмне кылыш керек экендигин мен сиздерге кененирээк кийинки видеодо айтып кетем. Азыр болсо лайк басып, катталып, достор менен бөлүшүп туруңуздар. Мен сиздерге азыр квартиранын ички бөлүмүн көрсөтө кетейин, кандай болот. Бул квартиралар, туугандар, могул жерде турган макетти көрдүңүздөр, ушундай эле болот. Эң өзгөчөлүгү, булунуку панорамный окна болот. Панорамный окна деген бул азыркы учурдагы эң өнүккөн мамлекеттердин биринде жайгашкан айнектердин бири десек болот. Полдон потолокко чейин панорамный окналар болот. Бул жерди көрсөңүздөр болот, жакыныраак келип деле көрсөтүп койсоң болот. Мындай ички, бул жерде балкон, бир спальный, могул жерде эс алып, чай иче турган кухня, бир чогуу студия болуп калат. А бул жер санузел жана ошондой эле могул жерге гардеробный кылып койсоңуздар болот. Кийинкисин көрсөтө турган болсок, бул ошол эле үйдүн үч комнаталуу. Бул жерде өзгөчөлүгү эки комнаталуу, эки спальный, чай ичүүчү зона жана ошондой эле зона отдыха, анан ошондой эле балкону бар. Ар бир үйдө балкону бар жана санузел. Бул жери мындай проходной жер, холл. Үчүнчү жерини көрсөтө турган болсок, үчүнчү үч квартиралуу бөлмө. Буну алсаңыздар, вообще эле жыргап каласыздар, себеби эки спальный жана ошондой эле эки балкон, бир балкон, эки балкон, эки санузел могул жерде жана ошондой эле кухня отдельный, чоң, кенен болот. Кыргыздарга обязательно кухня бул кенен болгону жакшы. Жана ошондой эле могул жерде зона отдыха, телевизорду көрүп олтуруп көрсөңүздөр болот. Баалары тууралуу айта кете турган болсок, туугандар, эгер сиздер 30 пайызын төлөгөн болсоңуздар, 1550 доллар менен алсаңыздар болот. Эгер сиздер 50 пайызын бере турган болсоңуздар, 1450 долларга алсаңыздар болот. Эгер наличка алам деген болсоңуздар, 1350 доллардан алсаңыздар болот. Азыркы учурда могул алдымда турган үч блок сатууга чыккан. Азыркы учурда закрытый продажалар кетип атат. Эртерээк аракет кылып, эң арзан баада алып калсаңыздар болот. Бул эң жакшы инвестициялардын бири десек болот. Баарыңыздарга ийгилик! Лайк басып, катталып, Тез Базар KG YouTube каналыны досторуңуз менен, үй алам деген мекендештер менен бөлүшүп коюңуздар, себеби баары арзан баада алышып алсын. Бул жердин адресин айта турган болсок, бул магистралдын үстү, Ала Арча дарыясы менен кесилишкен жана ошондой эле Жеңиш паркынын алдында. Анда эмесе, урматтуу мекендештер, Evernews компаниясынын локациясын мен сиздерге айта кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй эле, бул жакта турган Магистрал көчөсү, а бул жер болсо река Ала Арча. Самый будущий жери, туугандар, камера таппай жатат. Бул жакта ремонттор кетип атат. Ушул жерден полный Evernews компаниясынын үйлөрү, ушундан нары өтө чоң үйдөгүлөр жана мен сиздерге айтып кеткен нерселердин баары тартылат. Андан сырткары тиги жерде будущий центральный мечит, эң чоң мечит ушул жерге салынып атат, өзүңүздөр билгендей эле. Бул оң жагыбыз, бул жак Парк Победы, Жеңиш паркы жана ошондой эле моундай хоболор уже ишке түшкөн. Так что толугураак маалымат алуу үчүн экрандагы көрсөтүлгөн номерлерге байланышкыла, лайк баскыла, тууган уруктар менен бөлүшүп койгула. Баарыңыздарга ийгилик!